Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыңар? Силер менен Базар Кабар YouTube каналы. Биз бүгүн Жалал Абадта, туугандар. Жалал Абад шаарында ушундай однокомнатный квартиралар сатыкка чыкты, туугандар. Мына азыр баарын сиздерге тартып көрсөтүп беребиз, маалымат алып, иштерден бери көрсөтүп беребиз. Сиздер болсо биз менен болуп, туугандар, лайктарыңыздарды басып тура бериңиздер. Новостройка. Адреси болсо, туугандар, мына көрүп турганыңыздардай, Жалал Абадта 5 мектеп, 5 мектептин маңдайында, туугандар, ушул жер сатыкка коюлду. Усталары иштеп жатат экен. Бар жогу жайында дейт. Азыр сурап, сиздерге маалымат беребиз. Сиздер болсо бир бирден лайктар басып коюңуздар. Үйдүн ичи, ички жумуштары калыптыр. Ошондо бир айтып коесузбу, кандай болуп калат? Азыр ээсинен да бир сурайбыз, туугандар. Могу кухня. Бул жак кухня. Могу туалет. Туалет. И мына санузел, ванна. Ванна. И мына спальня, и мына зал. Мынау спальня экен. Бүт баардыгы бар. Мынау карамата. зал экен, туугандар. Мында күн чыгып турат бияка. Батканда дагы бияка күн чыгат. Күн тиет, главный, а? Күн тиет дейт, туугандар. Эртең менен, ооба, мынау жактан күн тийип турат дейт. Квадрат канча болуп калат азыр бир комната ошонун? Бир комнатаныкы же общий? Азыр бир комнатаныкы общий. Общий 56 квадрат. 56 квадрат, а? Метр общий бир квартира. Бир комната. Туугандар, азыр башка жактарын да көрсөтүп коебуз сиздерге. Эми өзүңүздөр жасап алсаңыздар да болот. Бул жагы да ошондой экен. Туалет. Эми бул жакта, туугандар. Бунун да туалети бул кире бериште болуп калат биякта. И ваннасы бул жакта болуп калат. Бул жагы ваннасы. И бунусу кухня кылат калат. Кухня. Бул жагын эми өзүнө Эми өзүнө ыңгайлаштырып алат да. Усталар бар, а, жумуш Ооба, усталар кетип жатат. жатат. Мына, туугандар, усталар, бул жакта усталар иштеп жатат экен. Жумуштун эми ички иштери калыптыр. Сырты полный бүтүп калды. Документтери полный рас. Ооба, документ бар жогу бар. Документ Даяр. полный даяр. И эме отопление келет. Эме келет. Отопление. А газовый трубалар да бар экен. Эгер газ келсе, газ да келет. Газ да келет. Газ келет. Отопление келет. Неле? Канализация, суу. Эми алар эми бар жогу бар баардыгы жогу бар, ырастап туугандар. беребиз ооба. Ушул номерлерге кайрылып, маалымат ала берсеңиздер болот. Үйдүн эми могул жерлерине детский площадка болот экен, туугандар. Анан акчасы болсо 650 экен доллар квадрат метрине, бирок сүйлөшүү жолдору бар, туугандар. Фирма Байбол фирмасынан. Мына, туугандар, арзаныраак чыкты, бүтүрүп бар жогун сиздерге берет. Ушул номерлерге кайрылсаңыздар боло берет, кыргыз элим. Анда адресин Мына сиздерге көрсөтүп кетели дедик. Мына жерде газ трубалары келген, суулары бар жогу бар. Анан балдарыңыздарга мына көрүп турганыңыздарда мектеби да бар. Мына 5 Жалал Абаддагы 5 мектеп, туугандар. Анан садиги да бар. Баары жакын алдында, туугандар. Мына адрес 5 мектептин маңдайында, Жалал Абадта шаарында.